Ассалому алейкум, мусулман бир туугандар! Чубак ажы дамлам мына ушул жерге коюлду. Жаткан жерин ушу бир тууган укасы менен кошо мен койгонума Аллах Таалама миң мертебе шүгүрлөр болсун. Мындан кийинки мына дамланын тушунда апасы бул жерге коюлган. Дамланын апасы, дамла ушул жерге коюлду. Дамланы ар ким, ар бир адамдын өлгөндөн кийин ар кандай сөздөрдү айтылат. Мен дамланы көргөп жүргөн 2010-жылы дамла муфтий эле. Мен ошол убакта дамланын жанына водитель болуп келип калгам. Дамла Көк Жарда жашайт. Көк Жардан чыгып кетип атканда, машинага отурганда, машинанын ичинде Көк Жардан муфтиятка барар чакта китеп окуп барат эле. Китеп дегенде дамла жанын берет эле. Жеп аткан тамагын, ким жакшы сөз болуп атабы, кандай нерсе болуп атат, биринчи очередь те китебин сурайт эле. Китепти салдыңарбы, китеп келатабы? Башка мамлекеттерге барса, биринчи очередь китеп алып келет эле. Дамла духу күчтүү адам эле. 2012-жылы депутат Мурашев дамлага кирип калды квота боюнча. Мен көрбөй калыптырмын. Бир маалда түртүп эле чыкты, аябай чоң эле Мурашев. Дамла төшүнөн келип калат эле. Ошол жерде милиция турат эле, анан мен турат элем. Айтты: «Эмне, буну киргизип бердиң, путуна атпайсыңбы?» — деди. Анан Мурашев айтты: «Бул мен путума атсам, мен бунун пешенесине атам», — деди эле. Дамла милицияга барып: «Апке, бер пистолетти, мен жүрөгүнө атайын», — деди. Ушундай дамланын духу күчтүү эле. Мындай адам. Тренировка кылабыз эми, мен урушсам дагы келесиң, экөөбүз тренировка кылабыз эми, арыктабасам болбойт да. Анан иншалла, депутат болуп барып калсам, ушул жылы депутат болуп барып калсам, элге кызмат кылам, саясат кандай таза экенин элдерге, ошо саясаттагы адамдарга көрсөтөм деди эле. Иншалла, президент болуп калсам, элге кызмат кылам деп элди ойлочу. Анан хутбага чыкканда дамла калпак постоянно кийип жүрчү, анан допу кийип чыгат эле да, бүтүндөй Орто Азия уксун деп. Дамла, Аллахым бейиши кылсын сизди. Дамла ошо акыркы жолукканда мен менен отуруптур. Дамланын оорусунун себептери, 18 күн ооруду дамла. Биринчи ооруп калганы үйүндө дыйканчылыкты жакшы кылат эле. Эртең менен туруп дыйканчылык кылып, суук өтүп, тердеп, ошол бойдон жүрө берип, суук өтүп, анан ошондон ооруп калды. 12-, 13-күндөрү аябай катуу ооруп аткан. Ошол убакта аябай адамдарга сүйлөгөн экен. Андан кийин жакшы болуп калды дамла. Мен акыркы көргөндө дамла формачан, спортивный кийинип жүргөнүн жакшы көрөт эле. Анан монтип басып, дамла башкача басат эле. Дамла балдарына калтырып кеткен тарбиясы: дамланын жетинчи класста окуган баласы бар, Абдулла, тарых. Жакында, бир ай мурун баняга балдарын менен көп ээрчитип жүрөт эле. Бассейнге барса, бассейнге сууга түшпөй коет. Жанында жаш жаш кыздар дагы сууга түшүп аткан экен. «Эмнеге түшпөй атасың?» — десе, «Могу жаш кыздар сууга түшүп атат», — деп. Балдары ушунчалык такыба эле баласы, жетинчи класс окуган баласы. Аялдарын көп мактайт эле. Өлөрү күнү, өлөрү ошол күнү, бир күн түнү, ошол күнү кечинде мен үйүнө барып калдым. «Укам, отур», — деп, экөөбүз сүйлөшүп отуруп, аялдарын мактады дамла. Жеңе эле, эже деп коем мен дамланын аялдарын. Биринчи эжем мактады, экинчи эжем мактады. Анан кийин эл эмне болуп атат, эл эмне дейт деп сурап турат эле. Кайсы жерде болбосун, биринчи жолукканда эле эл эмне деп атат деп. Анан сиз тууралуу жакшы сөздөрдү айтып атат, базарларда жүрсөм, сиздин видеолоруңузду элдер угуп атат десем. Анан менде кызганыч пайда болот эле: «Дамла, сиз ушундай аалымсыз, сизден кийин дагы аалымдар келсе керек, көп китеп окугандар», — десем, өзү тамашалап, «Мендей духу күчтүү аалым чыкпайт», — деп тамашалап калат эле. Дамла эр жүрөк адам эле. Аллахым бейиш кылсын.